дару белгилеп кетейин, биз булар менен эле токтоп калбайбыз, экономиканын түрдүү тармактарында көп долбоорлорду пландап жатабыз. Кыргызстан инвесторлорго эшигин кеңири ашты, Кыргызстан Азиянын экономикалык эл биришине айланат деп биз ишенебиз. Ал эми бүгүнкү күндө ал өзүнүн биринчи секиректерин жасай баштады. Кыргызстандын ички дүйнө продукциясы 2023 жылы 14 миллиард долларды түздү. Кыргызстан цель устойчивого развития доход, эчкимде артта калтырбоо максаттарын ишке ашырууда. 166 мамлекеттин ичинен биз 45-орунду ээлеп, олуттуу прогресске жетише алдык.